Мынакей туугандар, мынакей колубузда ушундай сонун шакектер, сонун таштар менен шакектер, анан сөзсүз түрдө табигый таштардан жасалган моундай сонун сувенирлер бар. Мунун баардыгын ким жасайт болду экен? Ушу таштарды, табигый ташты кантип формага келтирет болду экен? Ооба, бизде конок бар, азыр баардыгын сонун айтып берет кененирээк кылып. Кыргызстандагы зергерлер ишкеринин бирлигинин төрагасы Сталбек Акматов бизде конокто. Саламатсызбы? Хош келипсиз. Көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Тилектер үчүн рахмат. Рахмат, жакшы. Келиңиз, айтып берсеңиз, бул апта бою биз формага келүү, ийге келүү деген темада сүйлөшүп атабыз. Мунун баардыгын табигый таштардан, ташты кантип формага келтирсе болот, мынакей жашынакай сөйкө шакектерди кантип кылса болот? Ар бир эле адамдын колунан келе бербейт да мындай устачылык. Ооба. Бул эми ошо зергерчиликте зергер болуп иштеген адам ошо атайын ушундай табигый таштар менен, искусственный таштар менен иштейт да. Биз көбүнчө азыр ушундай табигый таштар менен ар кандай зер буюмдар жасап атабыз. Бул күмүш өзү дагы адамзатка пайдалуу металлдардан болот, аны билесиздер. Ошондой эле бул таштар дагы адамга өзүнчө бир кандайдыр деңгээлде пайдасын тийгизе турган нерселер да. Ошол себептен ошо пайдалуу нерселер жасайлы деп ушундай нерселер жасап атабыз. Анан таштарды атайын ошо гемолог деп коебуз. Адистер бар, гемологдор таштарды тизилдеп, ошо кандай таш, кайсы таш, аты жөнүн бүт баарын жакшы билишет. Анан биз барып ошо таш менен гемологдорго сүйлөшүп, таштын формаларын беребиз. Мисалы үчүн моху агат же болбосо нефрит ушундай формада бизге кесип берилет. Алар бизге кесип берет өзүнүн кондиционерлор менен. Аны обработка кылып берет, анан биз алып келип, жумуштан зергерлер ошо өзүбүздүн жасап койгон модельдерге формасы менен, размери менен отургузуп анан изделиялар жасайбыз да. Канча жылдан бери алектенесиз ушул жумуш менен? Бул жумуш менен негизи ошо 1993 жылдары мектепти бүткөндө ошо бир аз алтын күмүш менен алып сатуу иштерин өздөштүрүп иштеген элем. Анан бир 5-6 жылда башка иштер менен жүрүп калдык. Андан кийин ошо 2000 жылдардан бери ошо дайыма ушул иштер менен алектенем да. Эң биринчи келгенде ошо таш менен иштешкенди үйрөткөн эле да. Устатым орус адамдар эле, орус улутундагы адамдар. Алар биринчи очередь ошо таш менен тааныштырган, таш кандай болот, кандай пайдасы бар, кандай буюмдар жасайт деп ошо. Андан кийин ошо металл менен иштегенди тааныштырышкан да. Жакшы экен. Ушу айтып коюшат го, ар бир адамдын өзүнүн туулган күнүнө жараша бир өзүнө тиешелүү таштары болот деп коет. Ооба, андай да болот. Өзүнүн туулган күнүнө, жылына жараша деп ар кандай баягы ушундай эмелер, нерселер дагы турмушта кездешет сөзсүз түрдө. Бирок акыйкатты алсак, ар бир таш ошо адамга пайдалуу да. Ар бир таш. Ар бир таш, ар бир ошо натуральный нерсе, Кудай жараткан табигый нерсенин баары адамга пайдалуу. Ошондой эле таштарды өзүнүн пайдасын сөзсүз түрдө алып келет да. Анан бул бир жагы, экинчи жагы бул турмушта ушундай бир буюмду сатып алсаңар, табигый нерсе бул байлык катары эсептелинет да. Полудрагоценный, полудрагоценный табигый таштар булар байлык катары дагы изделе сакталат да. Эч кандай срокко нерсе өтүп кетпейт, эметпейт. Ар учурда байлык катары болот. Ошондой эле өзүнүн жагымдуу бир кандайдыр бир ден соолукка, жашоого пайда келе турган бир сулуу бир зер буюм болот да. Жакшы, менин колумда моундай бычактын формасын берген таш турат да. Бул эмне ташы? Бул сиздин колуңузда турган таш бул обсидиан деп коет, черный обсидиан деп. Бул ошо Армения өлкөсүндө бар, ошол жактан добывать этилет. Анан биз ошо атайын ошо заказ кылганбыз ушул таштарды. Жакында эле ошо Ереванда ошо дүйнөлүк зергерлердин выставкасы болду. Ошол эле учурда дүйнөлүк үйгүлөрдүн конгресси болду. Ошого катышып, анан ошол жерден ошо мен мурда эле байланышыбыз бар ошо дүйнөдө зергерлер менен. Атайын ошо ушундай таштардан, ушундай эмелер дизайндарын кесип, эметип интернеттен жөнөткөн элем да. Ушундай формаларда таштарды кесип, дайындап силердин өлкөңөрдө бар. Ушундай бычактар бизге керек деп аналар даярдап коюштур, ошого барып калдык. Бирок өзүм дизайндарын бүт баарын өзүбүз разработка кылып аналарга беребиз да. Жакшы экен. Мисалы үчүн мына ушундай таштан жанагындай Илбирстин сөлөкөтүн жасаш керек болуп калса, сиздерге кайрылсак жасап бересиздерби? Албетте, бул азыркы учурда мындан бир канча кылым мурун биздин эрага чейин деле бул өнөр болгон да, зергерчилик бул нерселер болгон.
болуп келет. Азыркы учурда баардык нерсени жасаса болот. Жакшы экен. Баасы канча болот бул? Ушунун баасы Таштын көлөмүнө жараша болот болсо. таштын көлөмүнө жараша, бирок азыркы учурда баягы мындай белек катары саталы десе ошо бир $40 тегерегинде акча болот да, өтө кымбат эмес. Буну баягы белек катары берсек болот болуш керек, үйгө Оригиналдуу болот да. Оригиналдуу оор эле экен. Адамдын өзүнүн сөйлөкөтүн түшүрсө болот. Ойбой. Ал нерселер да болот экен, эми болот, түшүрүп аткандар болуп атат, эми ошо жасап атышат. Адамдын мисалы үчүн таштан ар кимдин сиздер көрүп атасыңар, баягы бюсттарын, немелерин жасап келишет, жасаса болот. Мен мисалы уккамда Кытайда бир жакшы таш бар экен, ошо аталышын унутуп калдым, бирок баягы колго тагып жүрүшөт экен көптөгөн айымдар, бирок баазы аябай эле кымбат турат экен да. Анан чыныгы ошол ташты табыш кыйын экен. Ал болсо арыктатканга жардам берет экен. Эми бул деген айымдарга тиешелүү. Анан кийин ар дайым сулуу жана жаш болуп жүргөнгө жардам берет экен. Мисалы ошол эле билебиз, Орте каналында Екатерина Андреевна деген эме диктор бар. Ал ар дайым ошондой тагынат экен. Анан чыныгы жашын айтканда баардыгы таң калышпады. А көрсө андай таштар тагынат экен. Чындап эле ишенсек болобу ошондойго? Чыныгы ошондой таш ар дайым сулуулукту жана жаш бойдон сактап жүргөнгө ишенсек болобу да? Сиз ошо чындыкты айтып атасыз. Туура мунун баары бар. Биз просто баягы биз көп алектенбейбиз, ар кимдин сөзүбүздүн кесибибиз менен эле силер баягы журналист болуп, телевидение дайым ошо журналистиканы изучать этип, кандай ушул ишти жакшы алып барыш керек деп көбүнчө убактыңар ошого кетет. Андан тышкары үй бүлөгө кетет. А бирок эгер таштарга киришсеңер, изилдеп көрсөңөр, албетте сиз ушундай пайдалуу нерселерди табасыздар да өзүңөргө. Анан аны жашоодо пайдалансаңар, сөзсүз түрдө пайда алып келет. Сиз айтып атпайсызбы, Екатерина Андреевна? Ал киши убакыт бөлүп өзүнүн ошо жаш алып жүрүш үчүн сөзсүз түрдө кандайдыр бир пайдалуу нерселер бар экен да, баягы Кудай жаратып койгон нерселер. Ошону алып пайдаланып атат да жашоосунда. Бул жакшы нерсе. Жон гана табигый чыныгы ташты табыш керек, Өзү ошо мындай баягы убакыт бөлүш керек да. Эгерде убакыт болсо, баарыбыз ошо эмессек, сөзсүз түрдө баягы ушул нерселер чыгат да. Ошо Сизди кайсыл жерден тапсак болот, эгерде буйрутма беребиз деп калсакчы? Биз ошо Кыргыз зергер ишканасы бар, ошо өзүм основать эткем, ошол жерде өзүм ошо учредительмин. Кыргыз зергер ишканасы деп ошо Facebook'та, Instagram'да жана ошондой эле zerger.com деп сайттарга кирсеңер, ошол жерлерде биздин буюмдар бар, заказдарды алабыз ошо. Андан тышкары Матросо 1А деп коет, ошол жерде ошо биздин кичинекей ишкана бар, ошол жерде ушундай буюмдар жасаш менен дайыма алектенебиз. Эң башкысы табигый таштардан, бардыгы. Албетте ошо табигый нерселер. Буларды жасаш өтө мындайча айтканда баягы азыркы күндө баягы бизнестин немеси менен карасак, көз карашы менен бул нерселердин сатылышы да кыйыныраак, адамдар ушундай жылтыраган баягы арзаныраак нерсени алганга аракет кылат да. А бирок жана сиз айткандай, Екатерина Андреевна окшоп баягы мен жашоомо кандай нерсе пайдап келет деп эмесе, мына ошо пайдап келе турган нерселер ушулар да. Бирок адамдар эмнеге аракет кылабыз көбүнчө. Арзан эле жылтырап турса эле болду, алсак болду депчи. Эгерде бирок жакшы болуш керек, сапаттуу болуш керек, анан арзан болуш керек да. Ошол Андайды табыш кыйын бирок. Биз ошо табигый нерселерди жасап, адамдардын пайдасына эмесе деп ушу ниет кылып жасайбыз да. Бирок кардарларыбыз бар, иштеп атабыз. Рахмат сизге келип бергениңиз үчүн. Кызыктуу сонун маек куруп бердиңиз. Ишканаңыздар өркүндөй берсин. Ар дайым ушундай жакшы адамдарга пайда алып келе турган гана буюмдарды чыгарып жүрө бериңиздер. Ийгиликтер баштасын. Рахмат. Чоң рахмат. Сиздерге да ийгилик каалайм. Келип туруңуз.